Кел тигинде. Иштеп атабы баардыгы? Жакын алып келе бер. Ортого жылдыр. Жан эле даярдап айтып белеңер. Болду, бара бер. Азыр Кыргызстанда аябай тил маселеси көйгөй жаратып атат. Азыр биз ушул атайын ар бир айдын алтынчы проектиси боюнча ушу сахнага дагы кыргыз тилден бир экзамен алып коелу деп атабыз да. Анан эми бир кандидатыбыз бар. Ошону биз силердин көзүңөргө мындай бир кыргыз тил комиссиясынан бир өткөрүп коелу. Келсеңер, ай. Икрам ака, келиңиз. Икрам аке. Жакшы. Эме кылабыз. Я. Кел, бияка тура беребиз, бияка тура. Чакырдыңызбы? Чакырдык да. Кабарың бар да, туурабы? Эмнеге чакырдыңыз? Ой, кудулдарды кыргыз тилден. А, тил комиссиясы Тил боюнча. комиссиясынан, А, мен кыргыз тилин билбейм ану. Кыргыздар өздөрү деле билбейт. Унда канака болот унда? Эми отуруп туруп кол көтөргөндү билесиң да. А, колду көтөргөндүмү? Болду. Билеман. Болду. А, колумду көтөрүп тураман, болдуму? Колду көтөрөсүң, түшүр деген түшүрөсүң, көтөрсөң көтөрөсүң, болду. А, аншыны кыламан, болду. Болду, башка сүйлө. А, болду. Сөз деле жок. Отур. Кактай бер, Вячеслав как жүрөт? Вячеслав как жүрөт? Көрмөдүм. Как жүрөт? Ой, чакырып кылай. Келиштиби я? Биякта, биякта. Кандай? Здравствуйте. Чакырды, уктуң да, кабар да? Насчет чего? Тил комиссиясынан экзамен алыш керек, кыргыз тил комиссиясынан. Ну я же кыргызский не знаю. Ой, мен деле жакшы билбейм, эми отуруп берчи менен, апай. И что надо делать? Кол көтөрөсүң, түшүрөсүң, болду. Руку пой. Болду. Все, что ли? Бол, Всё. давай. Это не проблема там? Отур. Каякта жүрөт дагы? Келе. Каякта кечип жүрөт? Кыргыз деп койсо бир жолу кечигесиңер. Отур. Каяка отурат? Отургучка отурбайсың. Эмнеге отурам мен? Кетигил экөөнүн жанынабы? Анан эмне кыласың? Ал экөө эмнени билет? Мен эмне дейм? Кол көтөрөсүң. Эмнеге кол көтөрөм? Э, бет деген барбы сенде? Мен кантип кайсы бетим менен кол көтөрөм мен, эй? Эми койчу эми. Ушул экөөнө кошулуп алып мен кол көтөрөмбү, я? Бул экөөнө баары бир да. Кой эми, отура берчи айланайын. Көрөсүң анан. Кызык э. Отур. Мындайраак эле отурам. Э, кабагыңды түйүп эле ачып эле отурам эле. Кара, кандидат, э, кандидат келдиби? Чакыргыла. Кел. Салам алейкум. Жакшысыңбы? Алейкум ассалам. Жакшысыздар, кандайсыздар? Бияка тур. Рахмат, рахмат. Урматтуу туугандар, чоң рахмат. Биринчи тааныштырып коеюн. Ооба. Биринчи комиссиянын өзүнүн жобосу боюнча А? эме кыласыңар. А? Биринчи көркөм окуу. Аха. А? Биринчиси тапшырмабыз көркөм окуу. Аха. Көркөм окуусун мына карап тургула. Көркөм окуйсуң. Аха. Рахмат, рахмат. Биринчиден чоң рахмат ушул мени тил комиссиясынан өткөзүп, экзаменден өткөзүп койгонуңуздарга чоң рахмат. Эй, эй. А? Жаңы А, мен акыркысын окуп алыпмын мен. Кечиресиздер, мен акыркысын окуп алыпмын. Башта кара. Рахмат ошол. Ошол эле. Эми болот да, туурабы? Я, болот да, туурабы? Эмнеси болот? Жок, окуп атпайбы эми. Татынакайга бергиле бир микрофон. Эй, байке. Болот да. А? Болобу, айтпайсыңар жалдырап. Значит, билет. Билет, а, билет. Биринчиси билет. Билет, билет. Экинчи тапшырма эме, Аха. мындай бир адабий чыгармалардан бирөөнү айтып беришиң керек да. Адабий чыгармалар. Адабий чыгармалардан. А, мейли, мейли, адабий чыгармадан бир Сен эки. быйыл мына Чыңгыздын 90 жылдыгы, Аха. бир Чыңгыздын бир чыгармасын айтып берип кой. А, Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун бир чыгармасынбы? Ооба. Ал оңой эле го, сиздин маны кармап туруңуз. Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун бир чыгармасын айтып берейин анда. Дүйшөн. Болот. Дүйшөн. Өзү бул Дүйшөн негизи эркек болгон да булчу. Ооба, эми аял болгондо Дүйшөкан болмок да. Анан эми бул Дүйшөн бир айылда, жакшынакай бир эле айылда мугалим болуп иштеген. Мугалим болуп иштеп жүргөн жеринен Дүйшөндү согушка алып кетип калат. Эй, баласы, Дүйшөн согушка барган эмес. Ой, барыптыр. Отуруп турчу. Айт, айт, айта бер, айта бер. Барат, а? Барат. Элдин баары кетип атса, Дүйшөн калып калмак беле? Айта бер. Дүйшөн согушка барып, Дүйшөн согушта согушуп жүрүп, ошол жерде Дүйшөнгө ок тиет. Анан Дүйшөнгө ок тийгенде, Дүйшөн кайра айылга алып келип, дарылап, кайра согушка жөнөтөбүз дегенде, Дүйшөн айтат: «Э, мага мына огуңар жетишет, – дейт, – мен болду, согушка барбайм», – дейт. Дегенде, «Барбасаң, барба», – деп туруп, ошол жерде Дүйшөндү тылга алып кетет. Туура. Дүйшөн тылдай а? Туура, Икрамжан ака, туура айтып атат, туурабы? Туура. Туура, айта бер. Туура эле? Туура эле. Дүйшөн тылда иштеп жүрүп, ошол жерде Жамиля менен таанышат. О! Карачы. Кара. Кандайсың? Молодец, айта бер. Дүйшөн Жамиля менен таанышып, Жамиляны алам дейт. Эми эркек да алгысы келет да, эмне зор экен. Алам дегенде, Дүйшөндүн атасы алып бербей коет. Эмнеге? «Э, мен сага бул келинди алып бербейм, – дейт, – мен сага башка кыз алып берем», – дейт. Анан? Дегенде Дүйшөн айтат: «Алып бербейсизби?» – дейт. «Алып бербесеңиз, алып бербең», – деп туруп, Дүйшөн менен Жамиля ошол жерде качат. Каяка? Россияга. Эй, бала! Соо эмес. Эме. Алар Россияга качкан эмес. Россияга качат. Эме кыл. Границадан чыкпай эле койгун. Биякта эле. Барбайт, барбайт. Билет жок, барбай кал. Айта бер. Россияга барбайбы? Барбайт. Мындай өзүбүздүн эле мындай жакшынакай жерлер бар го, ошол мындай кыдырып кетсең мындай. Россияга барайын десе, черный списка түшүп калыптыр да. Мына. Бул башка. Болду. Мына. Болду, алып кеткен жок мына жака. Айт, айт. Анан кийин булар Россияга барбай калып, Ысык Көлгө качат. Ысык Көлгө барышып, булар ошол жерде ак кемеге чыгып алат. Карачы, эй. Кандай сонун чыгармалар, а? Я? Ак Тура, а? Бул экөөнө баары бир да. Айт. Ак кемеге чыгышып, булар ак кеменин үстүндө чалкалап кетип атса эле, асмандан эрте келген туруналар учуп өтүп кетет да. Туура. Анан кийин булар Ысык Көлдүн наркы өзүнө барып түшөт. Түшүп эле, ошол жерден Ысмайыл менен бетме бет жолугат. О, Исмаил кошулдубу? Эме. Ысмайыл деле ошол жакта. Айта бер, айта бер. Анан Ысмайыл менен жолугуп, булар ошол жерде турса эле, буларды кайдан жайдан деңиз бойлоп жүргөн ала дөбөттөр кубалайт. О, Кубалаганда Ысмайыл менен Жамиля качат. Качып кете берет, качып кете берет, качып кете берет. Дүйшөн каякта калды? Эй, ичими. Дүйшөндү жоготуп. Аз мен эме эстеп тур, мен сурап келейинчи. Жок, эме. Эми кичине мындай этиканы сактайлы да. Болду. А, өзүң кармап, а, Ооба, мындай жоготпой, акпай, а, түз. Ооба, Дүйшөндү издей берсин. Өзүң тапчы, билбейт окшойт. Жок, каяка кетип калышы мүмкүн дейм да. Сиз көрбөдүңүзбү? Мен бул жака алаксып атып көрбөй калдым действительно. Өзүң эле мындай Жок, ак кемеден, өзү ак кемеден түштүбү Дүйшөн? Эми алар менен сен чогуу жүрбөйсүңбү мен? Мен каякта, мен биякта. Жок, каяка кетип калды дейм да анда. Мына кичине алып койгулачы мына микрофонду. Эй, өз а таптым. Дүйшөн менен Жамиля качат да, айланайын. Дүйшөн менен Жамиля качат. Булар качып кетип атып, ошол жерде таш чайнарды тебелеп алат. Таш чайнарды тебелеп алып, анан кийин таш чайнар кубалайт, Гүлсаратты минип качып кетет да буларчы. Гүлсарат менен кетип атып, таш чайнарды тебелеп алып, анан кийин булар чарчап калат. Анан эмне кылабыз деп турса эле, те алыстан Ысмайыл машинасы менен келип аткан болот. Анан Ысмайылга Ильязга чыгып алышып булар, анан кийин булар долондо кыйналып, ошентип булар долондо чогулушат бардыгычы. Ким, ким? Дүйшөн, Ысмайыл, Ильяз, Жамиля, Ажар. Ажар ким? Ажар эме да, Жамилянын подружкасы да. Нормально тура. Нарымбек, кандай, жакшыбы? Экөө жакшы деп атат го, жакшы да. Анан кийин булар ошентип баардыгы чогулуп калгандан кийин Ажарды карышкырлар кубалап келип аткан болот. Анан баардыгын карышкырлар тегеректеп калат, жейбиз, жейбиз депчи. Ошол жерде Ажардын бир тал шеренкеси калган болот. Шеренкени алып чыгат дагы, күйгүзөт, чырс, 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 күйбөй коет. Анан ошол жерде Дүйшөн Ысмайылга зажигалка берет. Зажигалка. Жөн эле мындай мурункураак мындай ширеңке сиреңкеле берип койбойбу? Мындай эметип кеткен жокпузбу дейм да мындай. Жок, зажигалка эле берет о Дүйшөн. Эй, зажигалка ал малда болгон эмес. Болгон. Болгон эмес. Тиги Дүйшөн Германиядан ала келген да согуштан. А, ооба, болгон. Алар жетишкен маал болгон да ал. Анан ал зажигалкасы да жанбай калып, ошентип буларды карышкырлар тытып жеп коет. Ошентип баардыгы өлүп калат. Карачы. Кандай, жактыбы? Эми биринчи турда да, экинчи турда дагы кандай сонун өттүң? Ооба. Молодец, молодец. Өттүмбү? Өтө жакшы айтат экенсиң. Ой. Өттү да, туурабы? Ой, Биринчи вопрос болбойт. боюнча. Бул болбойт, бул шермендечилик, болбойт. Мен мунуңарга кошула албайм. Экөө кол көтөрсө көтөрсүн, мага болбойт. Мен уялып, бетим чыдабай кетип атат. Койчу, мен кетип. Ой, мен кетип эле калайынчы, койчу, тим койчу, ай, ушуну койчу. Биринчи маселе боюнча экинчи боюнча. Бул эмне деген акмакчылык я? Эмне кылып атасыңар я? Нарымбек ыйлап атат дети якты. Тетигинин эмне Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын попурри кылып ийди го мыяка чыгып алып. Эмнеге? Ой. Эмне деген бул тил комиссия? Эртең элге эмне деп айтабыз биз карап турган энди? Башка кандидат жок эле да. Кандай жок экен? Жалгыз эле ушул. Ой, кандайча жалгыз, ой, жайнаган адамдар туруп ушул кантип жалгыз болуп калат экен? Жок, мындай келсеңиз, Бурат аке. Мындай да, тиги биринчи өткөргүлө деп айтты да. Биринчи? И. Кайсы биринчи? Биринчи. И, ошонун Кайсы тапшырмасы биринчи? боюнча наркы эмес, берки. Түшүнбөдүм мен. Айтчы ачыгыраак. Кайсы О, биринчи экен? кожоюн айтканда. Жок, ошо кайсы кожону айтып атат мынтип өткөргүлө деп? Ошол өтсүн деп айткандан ушинтип анан барып ошентип кеттик баарыбыз. Жок, мен түшүнгөн жокмун. Ким экен, атын айтчы мага, мен мындай бир түшүнүп алайын, мен дагы айтайын эртең. О, аксакал бар го, аксакал, бир эле единственный. Кайсы аксакал? Шеп. Рахман Разыков. Рахман Разыков? И, ошон Ошол айттыбы? Ошол айтты. Эмнеге? Өткөргүлө. Жок, эмнеге өткөргүлө деп атат ал? Жалгыз эле единственный кандидат болгондугу үчүн. Себебин айтчы. Өткөргүлө деди, анан болду. Жок, бул ким? Бул Рахманга ким? Баласы да, апай. А, Рахман. Шефтин баласы да. А, Рахман агайдын баласыбы? Эмне эле баарыңар эле кызытып атасың да. Мага деле күч керек. Ой, анан Рахман агайдын баласы болсо, анан кийин мынаулардын баарын чогултуп албай эле шар эле өткөрүп ийбейсиңерби анан кийин? Чурулдатпайлы элдин баарын. Мындай мыйзамдаштырып коелу дедик да аны кичине мындай. Эми Рахман агайдын баласы болсо, эми Рахман агайды өзүңөр билесиңер, мындай анын көрөңгүсү бар. Анын баласы кантип анан кыргызча билбесин? Ой, азамат, ой. Ошо айтам да, азамат, азамат, азамат. Тияктан Нарымбек дагы бир эме да, паникер да. Чыгып алып эле кыйкырып эле, болбойт эле, болбойт деп. Негизи ошо Нарымбекти кошпош керек болчу бияка. Майла жок болуп калды эми анда мындай. Өзү деле кыргыз тилди жакшы неме кылбайт. Туура кылыпсыңар өзү негизи. Мен азыр Рахман агайга барып айтайын. Ооба, түшүндүм. Ал өттү. Балаңыз өттү деп. Ой, балаңыз өттү деп, өзүм өткөрдүм деп айтып келе калайын азыр. Өзүм барып куттуктап келейин азыр. Молодец. Бета Сторис. Супер арзан глобус. Тилин сүйгөн качан кыргыз болобуз? Көркүбүздү бузуп кое тургансып, ат койсок да башка тилде коебуз. Рецентрби, плазабы, кондорбу, башка тилдер ээлеп алды борборду. Өз жеринде өгөйлөнүп, сорттолуп, кыргыз тили эмне мынча кордолду? Адриана, Азия Мол, Карамбол, же кыргыз бол, же бир жолу баран бол. Башка тилдер кыргыз тилден улуубу? Кыргызсың го, маңкурт болбой адам бол.